Эмдөө бул менин баламдын ден соолугу жана анын келечеги. Менин үй бүлөмдүн, баламдын, туугандарымдын, жалпы эле элдин мындай ден соолугу, саламаттыгы деп түшүнөм. Өзгөчө энелер балдарын эмдөөгө алып барыш керек, себеп дегенде бул келечек муундун ден соолугу. Ата эне болуу бул чоң жоопкерчилик. Менин баламдын ден соолугу жана анын келечеги үчүн бул чоң кадам. Ислам дининде ден соолукка кам көрүү парз болуп эсептелет. Ислам табаккүлчүлүгүнө каршы келбей турган, тобокелчиликке каршы келбей тургандыгын ислам аалымдары белгилейт. Анын вакцинанын эч кандай зыяндуу эмеси жок, анын ар кандай осложнение, реакциялар болот дейт, андай коркунучтуу эмнелери болбойт. Эмдөөгө сөзсүз барам, силерди да чакырам. Барам, сиздерди да чакырам. Мен өзүм эмдөөгө барам, эмди силерди да чакырам эмдөөгө барганга. Барам, сиздерди дагы чакырам.